Куфтанды окуп алып, арттан сүннөт окуйн деп баратсам, бир киши отуруптур. Акыркы могу төртүнчү сабакта, бейшембиде. Мас экен, таксыр дейт токтотуп. Мен Куран китеби окуйн, берчи дейт. Кубалабаш керек. Байкуш анын туугандарына батпай калган, үй бүлөсүнө бара албайт, көчөдө да батпай калган. Акыркы үмүтү бул мечитке келип атат да, балким, Кудай мени кабыл кылат депчи. Анан биз мечиттен кубаласак, ал каяка барат, бир тууган? Ал мас болсо да, жүрөгүндө мындай соолуп бараткан чырак болсо да, үмүт кылып келди да ошолчу. Эй, мас, эмне бар биякта дебеш керек да. Кудайдын мээринен үмүт кылып, баардык нерседен качып, ал Кудайдын үйүнө баш корголоп келди да, байкушчу. Келди да, мен Куран окуйм, келчи депчи. Балким, ошол мастын башына түшкөн күйүүчү биздин башыбызга түшсө, биз динден чыгып кетишибиз мүмкүн эле, Кудай сактасын. Дагы жакшы, ал ичип эле кетиптир да. Эми ичип эле кетиптир деген, албетте, ал жеңил күнөөнү санап аткан жокпуз, бирок бирөө жарым аны көтөрө албай, өзүнүн жанын кыйып алса мүмкүн эле да, туурабы? Ошону көтөрө албай. Ошон үчүн акыйда илиминде чоң эреже бар. Ал ибрату бил хаватим. Этибар, чыныгы баягы бакылдаган эчкини суу кечкенде көрөбүз дейт, суу кече турган убак бул өлүм алдындагы учур. Ошондо балким ал өзгөрүлүп, Кудайга эң жакын адам болор. Туура ошону адам катары көрбөгөн адам ошонун кейпин кийип калар да. Абдулкадыр Джилани чоң олуя адам. Ошол күнү мурид шакирттери менен, бисмиллахи рахмани рахим, көчөдө, көчө бойлоп сабакка келатышса, көчөдө бир баткак оонап, ошондой мас киши жаткан экен. Ошондойбу? Ошондой. Ошондойбу? Ошондой. Үчүнчү жолу ошондойбу? Ошондой деп бакырып ыйлаган экен Абдулкадыр Джилани. Бул кандай сүйлөштүңөр силер? Ошондой, ошондой деп акырында катуу ыйлап калдыңар. Абдулкадыр, сен Кудай Таала ыйман берген олуялык даражага жетсе, сенби? Ошондой. Абдулкадыр, мен масмынбы? Ошондой. Тоготери да эми окуяны. Үчүнчүсү, Абдулкадыр, Кудай кудуреттүүбү сени менин ордуңа, мени сенин ордуңа алып келүүгө? Ошондой деп ыйладым дейт. Биз билбейбиз да, биз көр пендебиз да. Ким кепилдик бере алат? Мен ушул ыйманды, инсапты Кудайдан суранабыз, аракет кылабыз, бирок тың сынганга акыбыз жок экен да. Керек болсо, ошол масты мынтип кээкер адамды жаман көрбөйбүз, анын ичкенин жаман көрөт экенбиз да. Анткени ошол ичпей калса, ошол эле адамды кайра жакшы көрүүгө туура келет, мамиле кылыш керек да, туурабы? Демек, анын ичкен сыпаты дурус эмес болуп атат. Бирок байкап көрсөң, жөн адамдар ичпейт экен, гений адамдар ичип кетет экен да, мындай коому түшүнө албаган адамдар ичип кетет экен да. Ошон үчүн, туугандар, Кудай Таалам бирөөнү кандай абалда болбосун мындай жаман көз караш менен тыңсынып карагандан Кудай сактасын. Биз бечарабыз да, биз бечарабыз. Кудай анын тобосун бир мүнөттө кабыл кылышы мүмкүн. Эмнеге? Ал канча деген мастар бар, таксыр, мени кечирип коюңуз деп колун мүмкүн. Ал нафсисине баш ийип, бирок жүрөгүнөн Кудайдан суранып атат, эй Кудай депчи. Мына мен сизге бир окуя айтып берейин. Саид Багдаш устаз айтат, Шам мамлекетинде чоң устазыбыз бир чоң мечитке имам болуп даярданып барып калды дейт, өзү суранычы боюнча. Ал жерге имам түтпөйт экен, адамдары чыр чатак кылып, ошо мастары, бекеттери, зектери келип алып, кыйнап эле кетиришет экен. Бул атайын чоң аалым ошол жерди тандап барган экен. Барып, анан биринчи эле барганда мечиттин тегерегиндеги рекет, зек, анан жанагы алкаштарды, мас адамдарды жакшы мамиле кылыптыр, белек берип, соога тартуулап, сиз деп жакшы сүйлөптүр, көңүлүн алыптыр. Анан ошолордун башчысынын аты Абдылкарим экен, ошол топтун, чөйрөнүн. Анан жүрөгүн тартып, икрам муслим кылып, жакшылык көрсөтүп, анан араб өлкөлөрүндө Рамазанда, Рамазан орозо айында, Кадыр түн кечесинде биздер деле, Кудайга шүгүр, дамдам өтүп атпайбызбы дуба кылып. Ошондо алардын үрп адатында эң аалым, илимдүү, амалкөй, кадыр барктуу адам келип дуба кылат экен да. Анан жана устаз дуба кылайын дегенде, бүгүнкү дубаны жана акырын канча убакыт аракет кылбай, себеп кылып, мечитке уялып кирип калды да, бирок жашынып кирип окуп кетип, бүгүн Абдул Карим дуба кылат деген экен да. Жанагылардын башчысы кызарып татарып качып чыгып кетейин десе болбой, кармап калып, микрофонго келген экен. Баягы адамдын жүрөгү ачылган, Аллах Таала акыйкатка алып келди, только ыйлаптыр, мечиттин баардыгы ыйлаптыр да. Анткени жүрөк менен байланышып атат да. Кудай мас адамды тобого бир көз ирмемде алып келиши мүмкүн, эгер кемчилигин мойнуна алса, бирок текеберчилик кылган адамды алып келбеши мүмкүн да тобого. Биздин жүрөгүбүздө текеберчилик болуп, анын жүрөгүндө текеберчилик болбошу мүмкүн да. Ушуну айтып атабыз да биз.